Байкусуздан сага кабылдым. Кайдан жүрүп, неге табылдың? Элестериң бура бастырбай, ээлеп алдың баарын жанымды. Ай, бирге жүргөн күн, ой, кайра кайрылгыс, көргүм келип, абдан сагындым, көргүм келип, абдан сагындым. Өзүң эле чыгып ырдай бересиң. Ырдай ала тургандар чыгып, кичине ырдап алсаңар болот. Болобу? Болот. Точно? Болот, точно. Все, болду анда. Болот. Сен да ырдайсың. Ооба. Ырда. Мен деле ырдасам болор, э? Болот деди го мына. Болду, кеттик анда. Let's go, everybody. Come on, come on, yeah. Ah, ah. Deep in my heart is desire burning hot. Deep in my heart is desire burning hot. Living in my ocean, everything at everywhere. Living in my dreams. Oh, yeah. You're my heart, you're my soul. I keep you shine everywhere I go. Рахмат. You're my heart, Рахмат, рахмат, рахмат. you're my soul. I can hold you forever, save together. You're my heart. You're my soul. Эй, азыр эмне деп ырдаганыңды өзүң түшүндүңбү? Конечно, түшүндүм да. Эмне деп ырдадың? Ямахага арнап ырдадым да. Ямаха? А? Ямаха? Сен окуганды билесиңби? Ы. Бул Ямаха эмес, бул Уямана бул. Уамана? Уямана ПРСТ 670 деп турат. Уямана деп ырда. Уамана. Woman a soul. I keep you shine everywhere I go. Woman a, woman a soul. Ой, өзүң кармап болду. Нормально. Болот экен го ырдаса, туурабы? Кыргызча десек болот го. И? Улан тобу 2023. Кабыл алып коюңуздар. Ыйлай, ыйлай калдың сен дагы. Ыйлай, ыйлай калдым мен дагы. Буйрубаса айла жок экен. Ичте калды сүйүү арманы. Ичте калды сүйүү арманы. Буй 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 буй. Чогуу буй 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 буй. Жакшылык буй буй буй. Не дейт ну? Кел, кел, ошого да туштайсың. Эми чогурдайбыз дедим да мен. Эмне кылдасың? Бул ушундай эле ырдагат го. Ушинтип го, микрофон тоскондо ушундай кылыш керек да бул. Кандай кылыш керек? Ой, ой, а, деп. Мындай. Деп карап туруш керек анан. Мындай да? Hı. Андай кылба. Өлө ырдай берейин. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высоких берег, на крутой. Молодец. Братан. Рахмат. Өтө жакшы, үндөрүң түштү, музыка менен бирдей болду. Рахмат. Мына музыканы удалить этип койсо болобу? Кандай удалить этип коет, э? Удалить этип берчи, экинчи укпайык. А? Кандай укпайсың сен, э? Эми ушинтип ырдайсыңбы? Жакшы ырдайсыңбы? Сен ырдаганды деле угуп атпайбызбы биз. Ушинтип жакшы ырдады. Андай кое берчи. Жакшы ырдадың. Жок, ырдай албады. Сен чыкпай эле койчу, ырдабай эле койчу. Просто Вы? сахнада төрт адам туруш керек болуп атат. Эмне, мен батпай калдымбы ошондо? Ооба. Да, ырдап көрсөң, без музыка ырдап көрсөң. Бир ырдап көрөйүн, бир шанс бергиле, болсо өзүм эле кетем. Жакшы ырдасаң, каласың. Кечип таштап атаң та таң та таң та таң таң, келечегин издеп бараткан кайгылуу шер дүйнө кыдырат. Ал сага эмгек сиңирген деген наам беребиз. Болот ушу. Ошондо болбой калдыбы? Бара. Нормально. Бирок өзүңөрдөн көргүлө, мен эскерттим. Эскерттим. Кайдасың сен, Нестандарежан? Нестандарежан, Нестандарежан. Ак сүйүүнүн дайрасын кетчи. Азап. Эмне кылдың? Суу берип койдум кичине. Уктап калдыбы? Уктап калды. Эми кеңири ырдай бергиле. Мына кеңири ырдай, мына азыр мындай эмне деп коет, көйгөйлөрдү, проблемаларды айтып ырдабайлыбы, кандай дейсиңер? Проблемаларды? Проблема мындай болуп кетти го. Давай, давай, давай. Ай, ошолорду элдерге эскертебиз. Давай ушундай кылбайбыз деп. Давай. Давай, мен ырдап берейин. Даярсызбы? Өзүң бойлоп салкын убак кечинде, кечинде, кереметтүү ысык көлдүн жээгинде, жээгинде, хайп кылам деп камераңды жандырып, жандырып, жалгыз барып суу боюнда чечинбе, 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 чечинбе. Кандай болду? Нормально? Ушундай нерселерди айтабыз. Ну, проблема анча деле эмес экен сиздикичи. Жок, проблема нормальный, просто голос нормальный эмес. А, менин проблемам нормальный да. Айда, айда, айда. Кеттик. Өзүмүн атам кошунам эле, аркы көчө көрүнүп турчу, мага карап айта албайт эле, көздөрүнөн көрүнүп турчу. Ай, өзүмүн атам, ой, өзүмүн атам. Мөлдүр мөлдүр көздөрүңдү көргүм келет. Болду, балам. Койгой, сиз мен сиз атам мен. Жөн эле ушинтип койдум да, балам деп койдум да эми. Андай проблемалар бизде дагы бар. Барбы? Кана? Менин атам апам менен таанышкан, анан экөө үйлөнүшүп алышкан. Бирок аны чоң энемдер билбечү, мен төрөлгөндө айла жок болуп калышкан. Ай, өзүмүн атам кошунам эле. Ушундай да. Проблемаларыңар жакпады. Азыркы заманда пахта коюш керек. Пахталуу ырлардан ырдасаңар көтөрүлөсүңөр, болуп кетесиңер. Кандай пахта? Мына менде жаңы пахта заводдон чыккан ыр бар. Уккула. Жаңы пахта заводдон сразу чыгып, свежий, өзүм да угар экенмин. Ташиев менен Садырым, экөө тең менин батырым. Бир айда бир жолу эстейм, колума тийсе айлыгым, колума тийсе айлыгым. Ана, айлыктар көтөрүлдү, эстеп турабыз. Бир жолу Манас атанын ордуна Манасас. Бол, бол, бол. Манас атанын ордуна экөөң тең Манассың. Алып барам сизге ак жолу. Колума тийсе. Бол, бол, бол. Пахтаңы өрттө өрдүң го жалдыр. Нормально кетип аткан жерден. Бол, бол. Мына менде дагы бир. Жубайыма жумшаксың дейт досторум, чындыгында мен катындан коркомун. Жубайым ачуусуну бир көрсөң, мен эле эмес, бардыңар коркосуң. Жубайымдын ачуусуну бир көрсөң, мен эле эмес, общийиңер коркосуң. Болор дагы. Мындай проблема менде деле бар. А? А? Досторума жумшаксың дейт жубайым. Бул досторду мага берген Кудайым. Өз досторум жумшак болсом эмне экен, сага эмне вайнең турайын. Өз досторум жумшак болсом эмне экен, сага эмне вайнең турайын. Керек болсо, мындан дагы жумшарам. Булар менен күндө мен ашка барам, кааласам топко барам, кааласам бильярдка, кааласам плейстейшнге барам мен. Бар, бар. Жумшар, жумшар, жумшар. Сен бизге жумшар. Бизге жумшар. Эстесем, катып калып атам да. Аялың жокту айтып алдың. Жок да, ошто да айтып алыш керек. Коркпайсың сен. Коркпойм мен. Коркпой. Чумосун чыгарпайм мен. Ооба. Менде дагы бир ыр бар да. Давай, давай. Ырдап койсом болору? Давай, давай. Кеттик. Эки жакка, бир жакка суу аласың, саттык. Көкүрөгүңөн кармасам, уяласың, саттык. Эмне дейт? Эмне болду? А? Эмне болду? Бул башка бирөөнүн адресине эле го. Просто сизге жарашат экен да. Ошого ырдап койдум да. Жөн эле мага сай. Ответ. Ответ менде деле. Ответ. Чогурагынан четем азыр. Колу кыска, буту кыска, такти такти так так. Көзү чымчык, бети тултук, кетмен куйрук. Бизи чакы, курсагы чоң, бул не бала? Адамбы же маймылбы же, унута албай, унута албай. Эме, кетмен куйрук деди да, эмне ал? Капкак куйрук деген. Вообще кыйын да. Мында карасаң, мында айланып койсоң, элдер өзү көрүп алат болду. Кетмен куйрук. Кетмен куйрук түшүнбөйсүңбү? Жок. Я койлар болуп аткан, мындай басса аркасынан. Сен ушундайсың да? Менби, а? Мындай бассаң, аркаң мындай этет. Бассаң, мына карап. Жакшы экен, а? Менде да бир ыр бар, ырдап берейинчи. Давай. Кыска эле. Давай, кыска эле. Кана, кеттик. Азыр интернетте жаман хит болуп атат. Бука, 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 бук булчак, Калыбек досум жум жумшак. Бука, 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 бук булчак, мына досум жуп жумшак. Жок, ал бака эле го, э? Бака десем, сага жарашпайт экен да, сен букасың го. Жинди болуп. А? Ой, булбул. Ой, булбул. Ой, булбул гана чыныгы, эй, көкме. Болот. Э, досум эмне дейт? Э, сен көкмө дейт го мына. Э, мен могунда чыдабайт элем мен. Так сетип бир урат элем. Көкмө десе, карап тура бересиңби сен? Туура эле айтат. Азыркы заманда чындыкты сүйлөш керек. Көкмени көкмө деш керек. Буканы бука деш керек, кетмен куйрукту кетмен куйрук деш керек. Туура эле айтат. Болуптур. Кетмен куйрук. Э, нормально, өзү общий проблема бар деп атыптыр эле анан. Жакшы ырдамбы? Бири бирибизге Ырдайлыбы? бири бирибизге сайылбай эле нормально ырдайлыбы? Давай, давай, давай. Башыбыздан эле өткөн окуя, а? А. Мына. Маршрутка келди сызып, чыгып алдым тыгылып. Эшик жака туруп калсам, жамбаш калды кыпчылып. Маршрутка ичинде. Жамбашым сыртында, жамбашым эшикке кыпчылып калдым. Ошентип үйгө бардым, ооруган жамбашым. Жамбаш! Кетмен куйрук десең. Бул ошодон кийин болгонбу? Кетмен? Ошодон кийин кетмен куйрук болуп атпайбы, бассам мына. Насипбек Калыков. Ош шаарынан келди, акебизге бир кол чаап коюңуздар.